Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Hyundai Sonata New Rise автоунаасын тартып көргөзөбүз. Ушундай болгон кара көк түстө, кара эмес, көк, ушундай. Так, бул автоунаабызды сырткы абалынан баштасак, бүт краска өзүнүкү. Андан кийин моундай кичинекей царапиналары бар, ушул сыяктуу билинип билинбейт, алар көзгө көрүнбөйт деле. Мындай жеринде ушуга окшогон царапиналары бар. Кызыккандар болсо, WhatsAppтан жазсаңыздар, жиберебиз. Так, бул краска болгон, шпаклевка жок, краскасы бар. Андан кийин ушу арт жагынан жеңил карфакс болгон дагы, ушул жеринен кесип, мындай жери уланган, достор. Могу жарыга чейин барган эмес, астына чейин, бул ушул жери эле. Так, муну могул жерден көрсөңүздөр болот, ушул жерден башталган дагы, анан бул жагынан ушул. Так, ошондо мындай уланган. Так, казан жагынан көрсөңүздөр, бул жагы таза, просто могул жери. Анан ушуну краскалап койгон да, бул жака герметиктен сүйкөп туруп. Ошол жеңил карфакс урулган ушул жагы эле. Так, ошондо бесключевой доступ, автоповорот бар. Акырын жачыш керек, тияка тийип калат. Ошону жаап эле коюп эле, кененирээк эшик ачкан. Мындай олтурганда, бисмилла, олтурбай туруп айтайын сиздерге: айнектер электро көтөргүчтө, память сиденья бар. Машинабыз 2017. Орундуктар электро кыймылдаткычта, алды, арты. Арт жагын да көрсөтүп коелу сиздерге. Ушундай шоколадный салон. Так, кожасы, подогрев бар эки режимде. Так, бул жакта кондер бар, телефонуңуздарды бул жактан заряддайсыздар. Ушундай болгон, үстү потолок кара. Атайын New Rise'га кызыккандар болсо, алсаңыздар, жыргап айдайсыздар. 360 камерасы бар. Өзүңүздөр көргөндөй, 360 камера, мына. Мотор, коробкага сөз жок, достор. 153 000 пробег, мультируль, круиз контроль, бүт баары бар. Бул жагынан көрсөңүздөр, антизанос. Ушундай болгон автоунаа. Автохолд, эко режим, видеону өчүрүп, ушул жактан күйгүзүп коюп, ошентесиздер. Так, подогрев, обдув, бүт баары бар, иштейт. Подогрев руля бар. Так, пассажирде дагы бар, арт жагында да бар, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жана ушундай болгон автоунаа. Эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Заводской эки ключтө, Кыргызстанга чейин жеткирип беребиз. Так, машинабызды акырын өчүрүп коелу. Мына, память сиденья өзү автоматически жылды түшүп атканыбызда. Так, ушундай кожасы мындай айрылып сайрылып кеткен эмес, просто мындай сызык сызык пайда болуп калган. Анан могул жерлер кичине карайган, андан кийин могул жери көчүп калган, ошол. А так зыңк баары. Кызыккандар болсо, жазыңыздар, Кыргызстанга чейин жеткирип беребиз. Ушул унааны же башка унаа болсо дагы жеткирип беребиз. Жазсаңыздар, варианттар болсо, WhatsAppтан жиберебиз. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик.